Кайран элбиз да, кайран элбиз, шордуу элбиз. Анткени мен дайыма айтам, бирөө сурайт да, кыргыздын душманы ким деп. Кыргыздын душманы — кыргыз. Мына Манас атабыздын, билесиңер, өлөрүндө айткан Каныкей апабызга: «Талассага жер болбойт, таластар эл болбойт», — деп Ташкентке качырган, Ташкентке кыргыздардан Манас өз үй бүлөсүн качырган Ташкентке. Мына нарындыктар малчысыңар, мына койсуңар, 20 жыл тазалабаса, анан кыгын бир күндө тазаласа болобу же? Билесиңер, таш болуп калат тазаланбай. Мына айтпай жүргөм, чындыкты айтайын. Мына кечирип койгула катуураак десе, мен, билесиңер, акты ак деп, караны кара деп айтам. Мына Нарын дарыясына экология жагынан эң жаман таасир эмне берет? Кумтор береби, башка береби? Мына ачык айтайын, экологдордон сурагыла эмесиңер. Эң экологический зыян Нарын суусу үчүн Нарын шаарынын канализациясы, 10 000 кишилик жасалган. Азыр.